Эзелтен келе жаткан коомчулук өнөрдү аркалап жаш таланттарга жол көрсөтүп келе жаткан инсандардын бири коомчу Руслан Жумабаев. Ал көктөрүгөн Теңир тоонун койнундагы Нарын шаарында 1973 жылы жарык дүйнөгө келген. Каарманыбыз бүгүнкү күнү залкар коомчулардын классикалык гүлдөрүн чертүү менен биргеликте жаңы ыргактагы, жаңы мазмундагы ондогон гүлдөрдүн жаратуучусу. Алардын бири Эрке Сары Күнсү. Сон 6 жылы Эрке Сары Күү жаралган. Менден кичүү 15 жаш кичүү иним бар. Ошонун аты Улукбек. Мен 88 жылы Нарындан окуудан Фрунзе шаарына окууга кеткенде ал 5 айлык кезинде калган үйдө. Анан ошол эки инимдин элеси үйүндө калыптыр. Мен ошонтип жүрүп, илкоом келсе керек. 96 жылы чыккан. Бул атайын эки коомубуз үчүн жазылган күү. Дуэт деп коет. Кичинекей баланы тамтаңдап, жаңыдан тамтаңдап отуруп, басып келатканы эмес, жаңыдан отуруп, эмгектеп атканы десем тагыраак болот да. Эмгектеп атканы, анан буту менен тебинип атканы, кичинекей баланын энесинин ортосунда мээрими, кичинекей баланын көңүлү, кичинекей баланын кулук мүнөзү ар бир наристенин өзүнүн керемети болот да. Азыркы 21-чи кылымдын гүлдөрү десем ашык болом. Анткени бул эки коомуз, үч коомузга жазылган гүл. Жалгыз бир коомуз жетсе болот, бирок көрүп үч коомузга чыкпай калат да. Үчөө кошулуп жетсе многоголосие деп коет. Многоголосие менен чыгат да, ичинде гармониясы бар. Анан бул ритмический кичине сложныйраак, татаалыраак болот. Мында синкопалар бар, ар кандай ыкмаларды колдонулганда. Муну эмне колдонгон, мен кийин ойлойм, бул мен музыка илимин окудук да, Гүрүнкеевди окудук, консерваторияда окудук. Ошонун кесепети бар болуш керек деп ойлойм. Мунун ичинде кичине гармония бар да. Анан жана ритмический татаалдыктар ошондо, өзгөчөлүгү ошондо.
Шындығында қомыздың қоштаусында атқарылушы ар бірігі көркімділігі, жанрдық, тематикалық жана ретімді көзгөчөлүгү менен көпчүлүктү кызықтырат. Кыргыз халкынын бажеткис маданий мурасы болгон комуз күлөрү эзелтен кыргыз элинин жүрөгүндө кандай сакталып келсе, бүгүнкү күнү да ушундой сакталып кала бермекчи.